Аварийка күйсө эле эмне, что, бессмертный, что ли? Алып кел бияка, муну инспекцияны чакыр. Жайлоодо жатканда жатпай. Что ты здесь лежишь, нарушил? Почему не на парковке стоишь? Зачем мы дорогу делали, если это все опять, вот это все закрыли? Зачем мы дорогу делали? Давай УПС полностью алып кел. Ну, нету заезда у вас опять. Аварийка күйсө эле эмне, что, бессмертный, что ли? Чакыр. Жайлоодо жатканда жатпай. Что ты здесь лежишь, нарушил? Почему не на парковке стоишь? Адам баласы оңолмойн, эчтеке оңолбойт да негизичи. Миллион жолу хоть күнү түнү тазалагыла, алып кеткени менен эле артынан токтой беришет кайра элечи. Канча эле, вот, допустим, эвакуаторлор алып кетип атат, көрүп атышат, все равно эле кое атышпайбы. Ошол себептен эң биринчи бул көп кабаттуу парковкаларды көп салып туруп, андан кийин алып кете берип, ошентип көндүрүш керек да. Болбосо эми койгонго деле место жок да, ошол аргасыздыктан ошондой кылып.